elde bolsun, el içinde bizde bolsun деп айтылган бата элде болсун, эл ичинде бизде болсун депчи. Анан бүгүнкү күндө биз менде болсо аябай сүйүнүп аткан мезгилде менде болду. Менде болду, значит, мен лидер болом. Мен азыр көбүнчө ошо материалдык баалуулук биринчи орунга чыгып кетпедиби чындачы? Анан мисалы мен ал жерде ошол сферада болбойбу же билимдүүбү, билимде эмесминби, ал маселе эмес. Мен акчам чөнтөгүмдө көбүрөөк болсо мен директор школбу, айыл өкмөтпү, акимби, эй не деп ушундай орду пайда болду да. А бирок ошол аким канчалык деңгээлде билимдүү, ага мен ошол деңгээлге сын айтып атканым туурабы же жөн эле баягы өзүмдө текеберчиликпи деген сөз бар да. Ошон үчүн бул жерде мен ойлойм, ошол материалдык баалуулуктарда көбүнчө мындай бактылуулукка алып келе албай атат да, болбой элечи. Материалдык баалуулук болот, бирок билим болбосо баары бир анын эмеси жок болот окшойт да. Жайыт маселелери боюнча деле ошондой проблемалар чыкты да. А бирок ошону билим аркылуу же салт аркылуу биздин айылда как раз эме жайыттыбыз эметип кетти да, кунара кетип мындай деградацияга учурап кеткен жайыттар тар болчу да. Анан сырткы жайыттарыбыз калып калып баягы ошо жак аймак мурун деген кайка чыгасың биздики деген кумбел менен кумбелге болчу да. Анан союз тарагандан кийин элдер баягы жакын жерге эле баргысы келип анан алар тияктар ээлеп калган, бирок юридический биздин жер да, барып барганда ошол жерде эме болду да, жайыт талаш маселеси чыкты да. Бирок ошондо деле мындай сүйлөшүү жолу менен чечиле албай койду да, же мыйзам аркылуу да чечиле албай койду да. Кыргызча салт менен дагы кой бир кыргызстандыкпыз, мурун ата бабаларыбыз, сен куда сөөкпүз деген маселе чечилбей койду. Бирөөнүн кызы ошол жакта, анын кайжытуу менен тигинин төркүндөрү ортосунда эме бар да, мындай жайыт талаш бар да. Бирок кызыбыз ошол жакта, урушпай эле койбойлу деген маселе болбогон жок, наоборот ушундай болуп туруп алды да. Ошол сыяктуу эле мыйзам дагы чече албай койду. Эмне талаш? Жайытты деген акча менен басып алса болот. Мисалы ошол жерге мыйзам боюнча үй салынбайт, бирок менин акчам көп, топосторум көп, мыйзам мага жол берет, акчам көп анткени дегендей. Мыйзамды да бузулган учурлар болду да. Анан ошол жерде чындап мындай эки түрдү караганда бакубатчулукта алар жашап аткандай сезилет да карапайым эл үчүнчү. Мен антип законду тебелеп ала албай койдум, там сала албай койдум жайыт жерге. Мен эмем жеткен жок, байлыгымдын күчү жеткен, байлыктын күчү менен алар мыйзамды да басып койгонго эмеси жетип атат да. Анан ал жерде ойлоп калат да, байлык бар, бакубатчулук болуп атат буларда деп карапайым эл. Карачы, бул мыйзамды да тоготпой атат. Өздөрүнүн оюнда алар бакубатчулукта жашап атабы, ал суроо да тигилер жана бай адамдарчы. Ошондон кандай эме алып атат же чарчап атышабы деген сөз да. Мисалы кээде карасаң чарчап аткандай сезилет да, проблема көп ошол эле байлык менен, наоборот жумушка байланып калгандай да. А кээ бирөөлөр чакан оокаты бар, бирок өзүн мындай жакшы карайт, ден соолугу бар, ойлонуу мындай жашоомо жетет, бул ашыгыраак эми могу эле жетет дегендей да. Ушундай адамдар да бар да. Эми бакубатчылык дегенде мен түшүнүгүм боюнча негизи бул материальный жакты ойлойт болуш керек деп ойлойм. Материалдык жакты көбүрөөк ойлошот болуш керек деп ойлойм. Биринчи бакубатчылык мен укканда эле ошону ойлойсуң да, материалдык жактан баардыгы жетиштүү, дагы ичкен тамагың, жашаган үйүң, дагы кошумча кандай мындай өзүңдүн жашоо шарттарыңды жакшыртып туруучу нерселер болсо ошол бакубат жашоодо депчи. Анан кийин менин оюмча бул жакындарыңдын аман болгону, өзүңдүн ден соолукта болгонуң,
Анан кийин албетте эң алгачкы керектүү нерселериңдин болгону да, мисалы тамагыңдын болгону, жумушуңдун болгону. Ошон менен бирге анан мындай жан дүйнөңдүн тынч болгону. Менче технологияны өнүккөнү менен анан ар кандай жанагы экологиялык жактан таза эмес нерселердин чыгарылышы, өндүрүлүшүнөн элдердин ошону колдонуп жатып жаратылышты ойлонбой эле да. Мен айтпайм да айылдарда кандай десем экологиялык жактан таза деп айта албайм да, себеби баардыгы эле мисалы ошол упаковкаланган нерселерди колдонушат, сатып алышат, ал жөнүндө ойлонбойт да. Мисалы бир сокту сатып алышат, анан аны кайра толтуруп ушундай кайра эле сатып ала беришет да, эми улам толтуруп ичейин дебей элечи. Анан мен мисалы 8 айдан бери, 9 айдан бери кочо кордо жашайм. Ага чейин мен 10 жылдай Бишкекте жашадым. Менчи Бишкекте көбүрөөк мындай ойгонуу башталды да экологиялык жактан чем айылдарга караганда. Айылдар мурун чурак ойлонушчу, анан азыр кайра ойлонбой башташты да. Эми улуу муун ойлонушат бир аз. Мисалы менин чоң энем же тайэнемдер алар айтышат да, эми муну ысырап кылгандан көрөк же болбосо аны кайра колдонсо болот депчи. Мисалы менин ата энем андай нерсени көп деле ойлонбойт да. Мисалы мен барып мусорлорду бөлгүлө деп мен мындай кыйнайм да алардычы, же болбосо кайра иштетели муну мындай кылып бөлөлү депчи. Алар баарын чогултуп эле бир полигонго барып коюш керек болот. Ал тоонун арасында жатат. Мисалы биздин айылда ушундай да, анан кайра эле талахмандар талааларга барат, анан кайра эле эме жакшы өспөйт, эме картошкалары же арпа буудайлары ушундай да, ушундай көрүнүш. Менимче айылдарда экологиялык жактан кайра артка кетип атат. Ушунчалык эме зыяндуу болуп атат, мына малыбыз эме өлүп калып атат, мына эчтекебиз чыкпай калды деп айтат, бирок эч ким эчтеке кылбайт да. Анан бирөө келе эле ага бир аз эме акча тыйын берип койсо, же болбосо башка жактарынан пайда көрүп калса эле ал узак убакытка зыянга келип аткан нерсени карашпайт да. Мындай аябай ой жүгүртүү, мындай кыска убакытка, анан кийин тайысыраак деп ойлойм. Өзүнчө чыгыш кыйын да. Өзүнчө чыксаң, мисалы сен бирөөң эле чыгасың, же экөөң эле чыгасың да, анан кийин калгандары башка тарапта турса, анан сен колуңа келбейт, же болбосо кайра эле ошол жака кошулуп кетесиң да, мындай көпчүлүккөчү. Эч ким көтөрүп чыга албайт деген. Ойлонгондор болушу мүмкүн, бирок ойлонгондон кийин анан аны кайра аракет кылып ошону мындай ишке ашырууга жетпейт да. Эми аң сезимди алып туруп салып кое албайсың да, убакыт келгенде өзү түшүнүп, мисалы канча айтсаң деле кээ бирөө түшүнбөйт да. Анан менимче көбүнчө мисалы жаш муун көбүрөөк угат да. Мисалы бирдемкени айтсаңчы, бияка келгенде деле мындай болбойт, мындай кылгыла деп айтсак, жаштар угуп отуруп калат да. Анан улуураактар эмнеге болбойт экен, тиякта деле болуп атпайбы деп мындай ушундай жактарга күбүл бурушпайт да. Мисалы эми ыргытып берели, тиякта деле ыргытып атышпайбы деп. А жаштарга айтсаң кой уят деп өздөрүнө жоопкерчилик алат да. Анан ал менимче тарбиядан болуш керек, жаштарга көбүрөөк тарбия берсе анан кийин улуумунду мындай өзгөртүш кыйыныраак да. Кыргыз элибиздин бакубатчылыгы азыркы учурда мындай төмөнгүнчө бааланып келатат да. Азыр адамдардын жашоо деңгээли менен гана чектелип келатат. Ким кандай жашайт, ким кандай тиричилиги кандай, кандай жашоодо деген менен чектелип келатат. А биз илгерки ата бабаларыбыздын бакубатчылыгына кайрыла турган болсок, ал кезде адамдын аң сезими, алардын ички жан дүйнөсү, руханий байлыгы, ошол эле мезгилде жашоо тиричилигинин баары камтылып эсептелип келген. Мына ошондо гана ошол бакубатчылык деп гана бааланчы. Анан азыркылардын айырмачылыгыбыз биз гана бир гана багытта эле бир гана нерсеге басым коюп атабыз, бул жашоо тиричиликке гана. Ошон үчүн биздин азыр көп жерден аксап турганыбыз ушу болуп атат да. Материалдуулук жак менен гана бааланып атабыз да. Бакубатчылыкты ошого гана байлап, мына ошол менен гана чектеп атабыз. Жан дүйнөбүз, руханий байлык, анын мындай түпкү салт санабыз, биздин үй бүлөлүк тарбия, жашоодогу балдарга болгон ата энеге болгон урматсый, мына ушунун баары камтылбай атат да.
элдин ичинде деле бөтөнчө улуу муундарда бул ой толго бар. Алар көбүнчө ошого аябай кайгырышат да. Илгери биздин жайыттарыбыз момундай сакталып ойдон калчу эле, сайз учурунда баары иреттүү ойдон калчу эле, канча миңдеген малды деле жайчу эле. Ошонун баары ошондо деле мынчалык зыянга учурачу эмес эле жайыттарыбыз деп ошо улуу муундагылар айтып келген. Бирок ошону ишке ашыра алган эмес алар. А бирок ошолордон биз сабак алып, анан ашырсак болот экенин мына азыр иш жүзүндө көрүп атабыз. Эми муну биздин жайыт комитети ишке ашырды. Менин эми өзүм жеке көз карашым, азыркы жайыт комитетинин төрагасы ошо союзда билим алып, ошондон тарбияланган адам болгон үчүн ошол союздун тажрыйбасын колдонду болуш керек деп ойлойм да. Анан эми улуу муундардан кеңеш алдыбы билбейм, бирок союздун таасири менен ошо иштеген өзүнүн иш практикасынан колдонду болуш керек. Мен биринчиден өзүмдү тааныштыра кетсем, ушул аты жөнүм Буачиев Алтынбек Качканбекович, ушул Чолпон айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы болом. Мен айыл өкмөт боюнча тааныштырып өтсөм, ушул биздин айыл 9 айылдан турат айыл өкмөт, Чолпон айыл өкмөтү. Аларды атап өтсөк, Чолпон айылы, Асавейхим айылы, Эпкин айылы, Акчи айылы, Узунбулак айылы, Тармалсас айылы, Аракөл айылы, Туз айылы жана Орубаш айылдарынан турат. Анан эми адамдын санын айтсак, буякта жашоочулардын саны 9280 калкыбыз бар. Турак жайыбыз болсо 1628. Бул жерде ушул эң эле жанагы бакыбатчылык жөнүндө сурап атпайсыздарбы? Бул бакыбатчылык дегенде мен өзүмдүн ой пикирим, көз карашым бул бакыбатчылык деп бул ушул тынч жашаган адамды неметем да. Мен мисалы бардык жагы жетиштүү болгон, мисалы бир эле өзүнүн финансы жагынан эмес, аң сезим жагынан дагы, өзүнүн ушул жашоо климат жагынан дагы, жогоруда биздин Чолпон эже айтып өткөндөй, ушу жаратылыш болобу, ушул адам бул тирүү жашоодо эмнени колдонуп жүрсө, ошонун баары эле ушул мисалы баары ойдогудай болсо бул бакыбатчылык деп ойлойм да. Анан кээ бир жерде акча жагынан кыйналгандар бар, кээ бирлер жаратылыш жагынан кыйналгандар бар, кээ бирөө аң сезим, акыл эс жагынан кыйналгандар бар. Анан эми менин кыскача ошол мен өзүмдүн түшүнүгүм боюнча бакыбатчылык дегенде ушул жалпы баягы элиң аман болсо, жериң аман болсо, сен аман болсоң дегендей, бул баягы аманчылык жеңет эмеспи? Анын сыңары ушул акыл жагынан, ошол бардык жагынан төп келишкен жашоону мен бакыбатчылык деп ойлойм да. Эми биздин жайыттар кийинки кездерде аябай деградацияга учураган. Бул деградацияга учурашынын себептери көп, факторлор бар. Мында негизги маселе ушул жайыт пайдаланууну такыр салттуу билимдерин унутуп калышкан элдер. Ошондой эле өзүнүн кызыкчылыгына ушул бир эле жакынкы өзүнө доступный жерге эле барып ушун кымызын, сүтүн сатканга эле өзүнүн экономикалык жактан бир кызыкчылыгы эле ошол биздин жайыттарды ушу такырланууга алып келген да. Эми биз ошону мына 12 жыл иштедим жайыт комитети болуп. Ошону түшүндүрүп, биздин ошо жайыттар болбосо биздин баары бир келечегибиз жок. Себеп деген Кыргыз Республикасы, Кыргыз Республикасынын ичинен Нарын областы, Нарын областынан Кочкор району, бул биздин эң негизги киреше булактарыбыз мал багуудан келип түшөт да. Биз мал багуудан келип түшкөндөн кийин биз жайыттарыбызды жакшы кармашыбыз керек. Жайытты рационалдуу колдонуш керек. Анан бүгүнкү күн менен эле ушул чектелип, ошону пайдаланып, талкалап салуудан алыс болушубуз керек да. Анан ушул проектилер менен, ошондой эле ушу өзүбүздүн каражаттар менен дагы ошону элдерге үйрөтүп, ошо маалыматты көп бериш керек экен да. Ошо элдерге маалыматты, негизги маселе ошол маалымат, ошондой эле ушу алыскы жайыттарга баруучу жолдорду, инфраструктураны
söz türde koşu teng alıp ketpese elderdin düşünügü bolboyt eken da. Biz oşentip infrastruktúruna da oŋdop berdik, alıskı jaytların joldorun, köprülörün. Ошон менен биргеликте ошол маалымдуулукту дагы биз кошо алып бардык да, ошо үйрөтүп, ошо форум театрларды, экологияны кантыш керек, биздин атабы кандай жайттарды колдонгон, кандай салттуу билимдерибиз бар деген маселелерин баарын айтып, анан кандайдыр деңгээлде таасир этти да. Мына биз мен айтып кетсем болот, ушу 3 жылы 9700 гектарды ушу 3 жылга эс алууга калтырганбыз. Ошону калыбына келтирүү, өзү-өзүн калыбына келтирүү жол менен биз эми ошол бир негизги көрсөткүч деп айтып кете алам. 2 жылдан бери ушу элдердин жазында бир малдар көтөрүм деп коет эми бизде. Истощение деп орусча айтсак болот. Жана көк жегенде витамин жетишсиздиктен анан ошо бир оору болгон жыгылып өлүп калышат да. Ошондой 2 жылдан бери жоголду да. Муну элдер да өздөрү айтып жүрүшөт. Кандай жакшы болду. Бул биз жөн эле укпай жүрүптүрбүз. Көрсө бул керек экен, эс алдыруу керек экен. Анткени себеби биз жөн эле ошо сөз менен айтып койбостон, илим изилдөө институту менен дагы ошол эксперттер менен иштешип атабыз. Иштешкенде ошол биздин калыбына калтырган жерлерди мониторинг жүргүзүштү. Ошондо өзүнүн рекомендацияларын берди да. Ошо чөптүн канчалык жыйынтыгы көбөйгөнүн, ошондой эле дагы жоголуп барткан чөптөр пайда болгондугун бизге өзүнүн отчетторунда рекомендациясын беришти да. Бул дагы бир жакшы жетишкендик деп ойлойм. Бул негизи негизги биздин ошо жайыттарды калыбына келтирүүнүн бирден бир көрсөткүчү да. Ошондой жакшы нерселер болуп жатат бизде. Дагы бизде дагы ветеринария боюнча да иш алып барып жатабыз. Себеп Сөңкөл да бизде Сөңкөлдө биздин территория бар 8068 гектар. Ошол жерде жана кыла деп коет, ошо көлдүн жээгинде ошо мал жайганда койлор, козулар секиртмек деп өлүп аткан болчу. Илгери 70-жылдары изилдениптир. Аны диагноз коюп ошо орусча айтканда секиртмек же брацот деп чыгарышыптыр да. Бирок аны ушул быйылкы жылы академиянын жана илим изилдөө институтунун кызматкерлери менен изилдегенибизде бул чөптөн болуп атыптыр да. Чөп, бир уу чөп бар экен. Ошол көбөйүп бараптыр да, анан ошону жеп алып анан өлүп атышыптыр. Мына быйыл азыр отчетторун берип өзүнүн ошо сунуштарын беришти. Буюрса мына ошол проект азыр жүрүп жатат, аягына чыга элек. Ошону дагы элдерге айтып түшүндүрүп, биз ушундай маселелерди айтып атабыз. Кыргыздын салттуу билим дегенибиз биз атабыз биздин жайыттарды өзүнүн мезгил мезгил менен же болбосо сезон сезон менен колдонуп келишкен да. Бир эле жерге тургушкан эмес, алар которуп жайыштырууну, ротацияны аябай колдонушкан да. Азыркы болсо биздикилер бир жерге барып эле ошол жерди сары журт кылып журттарын которбой ошол жерди аябай такырланууга алып келип атат. Биз ошону түшүндүрүү менен жанагы ошо алыскы жайыттарга тик өйдө көчкөнгө үйрөтүп биздин ата бабанын салттуу билимдерин үйрөтүп атабыз да. Азыр кийинки мезгилде машина барган жерлерге барып эле ошол жерге отуруп алышкан да. Ошондук үчүн биз жана көпүрөлөрдү, жолдорду оңдоп анан ошол алыскы жайыттарды пайдаланууга өөлгө түшүп берип атабыз да. Негизги маселебиз ошондой болуп атат. Эми ушу бакубат жашоо жөнүндө сөз кылып кеттиң. Эми бакубат жашоо деген бул менин оюмча кээ бирлер акча, байлык деп кийинки муун көбүнчө ошого берилип калышкан да. Менин оюмча андай эмес. Бакубат жашоо деген бул руханий дагы аң сезимдин да байлыгы керек да. Ошол биздин ушу айлана чөйрөбүздүн ушу экологияны дагы бул бакубат жашоо баарын айкалышып турса бакубат жашоо. Биз эми көбүнчө ушул бакубат жашоо десе ушу байлыкка анан бийликке умтулган адамдар болот да менин түшүнүгүмдө. А бакубат жашоо деген башкачараак элестетиш керек да.
Бул бардык жагынан көңүлүң жай, көңүлүң ток, ошондой эле кийимиң бүтүн дегендей. Ошондой эле айлана чөйрөң бар таза, экологиялык жактан деген аң сезимди мага берет да. Бул бакыт жашоо деп элестетем. Себеп айтып калат го. Аябай бай жашасаң, коркуп жашайсың да. Бул менче бакыт жашоо эмес да. Аябай алтын баарын үстүңө үйүп алып, калчылдап турсаң, бул бакыт жашоо эмес. Азыр бакыт жашоо эч кимден эркин жүрүү, курсагың ток, бирөөгө зависимый болбой деген бул бакыт жашоо деп элестетем. Ушу Сомкөлгө быйыл мына 8-9 жылга кетип калат, 8-нчи жыл болуп калат го. Эмеге келгениме, ушул жерге мал менен чыкканыма. Ошол кызарт жайлоосун мораторий кылып, жанагы эс алдырабыз деп анан Сомкөлгө болгон 3 жылдык мораторий менен Сомкөлгө чыгарды эле мурда. Элдер деле көнбөйт, эл деле тилин албайт да. Эл дагы оңой менен баш ийбейт турбайбы. Сомкөлгө баргыла, Сомкөлгө көчкүлө, мал жайыттан эле малга эле жакшы болот дегенди деле туура эмес түшүнүп такыр келбей койгондор деле болгон. Аягында 3 жыл мораторий дегенде анан келди эми, келип 3 жылдан бери ушул жерде малдарын жайлап кетип атышты. Бирок 3 жылдын ичинде ушу Сомкөлдүн кебетеси кетип эле калды. Чөптүн баары такырайды, эчтеке калган жок. Мына боорекиндей дары чөптөрдүн уруктары түшпөй калды даже. Мына быйыл кичине күлдөптүр, күлдөгөн эми эмдей жыл жакшы болот го, уруктар түшүп атат, чачып атат дегендей. Кызартка кайра 3 жыл бүттү деп көбүнчөсү келбей коюшту. Эми жетекчиликтин деле тилин ар бир адам алыш керек, баш ийишибиз керек. Андан сырткары мына бул жердеги туризм жагына, бул жердин экологический жагына көңүл бурулбай келди. Бурулбайт. Эми элдин түшүнүгү ошол экен, малды көбөйтүп бай жашайлы дей берет экенбиз да. Малды алалы, малды көбөйтөлү, бирок малдын ошончо түйшүгүн өзүбүз эсептебейт экенбиз, ошончолукун ойлобойт экенбиз, бирок ушул малды көбөйтүп алалы деген менен малды көбөйүп келип, мал өзүбүздүн жерибизди талкалап, өзүбүздү кайра малды бакканга кыйын болуп калып атпайбы? Ал чөбүңдү болбосо каяктан, анан жаратылыш момундай болуп атса кургакчылык болот экен. Анан бул туризм тармагында иштеп алып, жашоо турмушубузду оңдоп алалы деген ойго келбей эле мал алып алалы деген ой менен жүрүп калат экен. Малды көбөйтүп алалы деп. Мал туяк канчалык көбөйсө жер ошончолук такырайып атпайбы? Эми бул бакыбатчылык деген жакшы жашоо. Баягы кемчиликсиз бир ар бир адамдын бул жашоодо бир жетиштүү жашайын, бардык нерсеге жетейин деген ой болот да. Менин оюмча ошол бакыбатчылык бардыгы болуп, бейпил мындай бир бейкапар жашап турсаң, бала бакыраңа аман эсен болуп дегендей барчылык болсо деген ошол бакыбатчылык түшүгү барчылык го дейм да. Эмгектенсек канчалык эмгектенсек ошончолук болот да, буюрса. Жаратылышың жакшы болуп, ушу жаратылышка кадимкидей биз өзүбүз көз салып, биз өзүбүз карап турсак, биринчи кезекте ошол бакыбатчылыкка кетет да. Же болбосо каяктан тиги такырайган жерге отуруп алып, каякта биз бакыбатчылыкты карайбыз? Мына бакыбатчылык деген ушул жердин касиети, ушул жердин жакшынакай аты, Сомкөл деген аты менен анан бизге келген адамдар келип, туристтер келген үчүн анан биз жакшы жашап атабыз да. Ошол азыркы жаштардын жаратылышка жакындыгы эмес, түшүнүгү да жок. Түшүнбөйт деле азыркы жаштар. Жаратылыш жөнүндө бирдемени айтып, мисалы ушул жөнүндө бир нерсе маек куруп айткың келсе укпайт деле. Азыр ошо шаардын балдары, шаарда өскөн таптакыр баарынан алыс калган балдар сыяктуу эле азыркы айылдын балдар. Билбейм, бул азыркы учурда балдарга мектептеги тарбия кандай экени белгисиз, үйдөгү тарбия кандай экени белгисиз. Эми эне аталар биз өзүбүздөн дагы болуп атат го, ошого жакын кыла албаган. Мурда деген эмне? Бирдемени тетиреп чөптү үспө деген энелерибиз болчу да. Тийбе аны, гүл терип келсең гүлдү эмне үсүп атасың дечи да. Тербегиле деп. Азыр андай эмес да. Азыр айылдын балдары деле алыс жаратылыштан, жакын эч кимиси жок. Менин түшүнүгүм боюнча бакыбатчылык деген эң биринчи жан дүйнөңдүн тынчтыгы да. Жан дүйнө качан тынч болот? Бардыгы сенин каалаганыңдай болуп турганда. Менин оюмча азыркы адамдардын көбүнчөсүнүн, көпчүлүктүн эң биринчи максаты бул байлык болуп калгандыгы үчүн биздин мамлекетибизде ушул сыяктуу ызы чуулар көп болуп атат деп ойлойм да.
Негизинен биз өзүбүз максат кылган нерсеге жеткен учурда биз кандайдыр бир кандай деп коет, канааттанып турабыз да. А биздин кылган максатыбыз биздин койгон мүдөбүз биздин ошол бакуатчылыгыбызга алып бара турган негизги фактор деп ойлойм да. Мисалы адам бай болгон сайын дагы бай болгусу келет. Эми булга деген бир беткей түшүндүрмө берүү бир аз кыйыныраак. Менин билишимче адам өзүнүн жашоосуна жетишерлик байлык топтогондон кийин ал байлык кандайдыр бир эмне деп коет, бизде роскошь болуп кетип атпайбы? Анан ал байлык кайсы бир деңгээлде өзүнүн статусу болуп калат экен да, менин байкашымча. Анан ал өзүнүн байлыгын башка бирөөлөр менен салыштырып баштайт. Алар менен атаандаш баштайт экен. Мен муну практикалык жүздө түрдө көрдүм. Көп эле адамдардын кимдир бирөөнүн менден байрак болуп калгандыгы мен үчүн намыс деген сөздү уктум да. А мисалы мен чыгармачыл адаммын. Мен үчүн бакубаттык бул өзүмдүн чыгармачылыктагы жолумду табуу болду да чыгармачыл адам катары. Чыгармачылык планда, чыгармачылык чөйрөдө мен бакубатчылыкты таптым деп эсептейм. Себеби кайсы бир учурдагы мен кылган максатымдын бардыгына жеттим. Мен Кудайга ыраазымын бул үчүн. Мына ошол ыраазычылык жүрөккө келгенде адам кадимкидей бакубатчылыкты сезет экен да. Жанагы айтып коет го, блаженство деп. Мен ошону блаженство деп эсептейм да. Бакубатчылык эң биринчи эле тынчылык. Тынчылык болуш керек. Саясий катаклизмдер болбош керек биринчиден. Чек арагыбыз тынч болуш керек. Баары бирде Кыргызстан бол, өзүң бул Бөкөнбайда болсоң дагы, Манжылда болсоң дагы, баткенде чек араны жүрөгүң менен сезеткенсиң. Мурмагы түндүк түштүк деп бөлүнө берчү элек. Кадимкиде жүрөгүбүз ооруду. Баары бир биз Кыргызстан, өлкөбүз Кыргызстаныбыз деген бир экенбиз да. Жирене дегендечи. Тияк жарылып талкаланып атса жүрөгүң жаман ооруйт экен. Ошо эң биринчи эле тынчылык да, бакубатчылык да. Анан баягы үйлөнүп балалуу болуп калгандан кийин балдарыңдын ден соолугу. Балдарыңдын ден соолугу жакшы болсо, ошо бакубатчылык. Балдарың жакшы чоңойсо, бактылуу болсо, анан өзүңдүн баягы кылган ишиң, сүйгөн ишиң менен сүйгөн ишиң менен алек болсоң да, ошо сүйгөн ишиңе бир үй бүлөңө пайда болуп, элиңе пайда болсо, ошол бакубатчылыкка деп ойлойм да. Ошо болгон ишмерлигиң дагы ошо табиятты сактаган, маданий мурас, каада салтты сактаган бир өзүңө дагы, элге дагы пайдасы тийген ишкерлигиң ишке ашып турса ошол бакубатчылык деп ойлойм да. Айыл чарба менен жаратылыш менин оюмча ал түшүнүк келе элек да. Азыр мисалы айыл чарбаны өстүрөбүз, прибыль табабыз, баягы жайкы эле сезонный жумуш да, көп киреше табабыз деп гербицид, пестицидтерди пайдаланып көп түшүм алабыз деп ошо жерди да, жер кыртышын да бузуп алып аткан учурлар бар. Менин оюмча ал түшүнүк көпчүлүктө жок жаштарда. Жаштар эми үй бүлөсүн багыш керек, түшүнсө болот. Жерди ошончо максимально иштетиш керек азыркы. Ресурстарды максимально пайдаланыш керек. Жайлоо болобу, жайыт болобу, токой болобу, жер болобу, баарын суу болобу максимально пайдаланууга аракеттер бар да. Потребительский ошо көп. А биздин байыркы ата бабаларыбыздай, чоң аталарыбыздай жерге болгон, табиятка болгон, сууга болгон мамиле жокко эсеп болуп баратат да. Кыргызында өзүнүн салтыбызды сакташыбыз керек, бирок туура жактарын. Табиятты сактоо, ата бабаларыбыз табиятка кандай мамиле кылган, ошол адаттарды, ырым жырымдарды жоготпой кармашыбыз керек да. Мисалы менин энем, атамдар айтчы, Манжыл ата мына жаныбызда турат, кой кайтарып жүрүп, чыбыгын сындырып, кой айдап ойноп сындырып албагыла касиеттүү жер деп бизди айтчы да. Анан мен айтчумун, кургагында сындырбаш керекпи десем, кургагында сындырбагыла депчи.
түшүп калган чырпыктарчы десем, анда ок кожак болбойт десем, болот, бирок ошо жерге түшүп калган чырпыктарды койдум май менен же май менен майлап турган ырым кылып жагат дечи да. Бул уже этно экология да, этно педагогика. Ушундайларды жандандырып сактап калышыбыз керек да. Анан, конечно, ошо жаңы технология менен да пайдаланып, зыян келтирбей туура пайдалануу, туруктуу пайдалануу. Пайдалануу эмес. Пайдаланып эле биз пайдаланып атпайбыз. Бул да жандык да. Мисалы, тегеректе чөлдү көрүп турасыңар. Бизде мисалы проект менен ошо 2-нчи жылдарда сактап калганбыз могу тикенектин баарын, чикендердин баарын кыйып, багы көмүр жок, свет жок кыйылып, анан кыйып барып духовка нан жабылгандарды ушул жерде кайтарып сактап калганбыз. Анан бул жер шор болгон жерде экспериментальный посадкада эчтеке өспөгөн жерге монтип бак дарактарды өстүрдүк да. Анан ар бир адам ар бир адам жок дегенде душ башына ондон бак тикпесек мына климат деген өзгөрүлүп атат, ысып атат да. Мына баягы 10 күн ысыды эле көлөккө таппай калдык. Ошону сезип билип туруп ар бирибиз ондон бак тигишибиз керек. Анан эч кандай мындай тикенектерди түртпөш керек, калтырыш керек. Табый өсөткөн жаратылышка тийбешибиз керек. Биз жаратылышка кол салсак эртеңки күнү өзүбүзгө, бул жаратылышка кол салган биз өзүбүзгө кол салганда балта чаап атабыз да келечегибизге. Ар бир адамда өзүндө керектүү, өз жашоосуна керектүү нерселер бар да, материалдык жана материалдык эмес жана ошолордун баары эки тараптан тең толук кандуу келип турганда ушу бакубатчылык деп эсептеймин да. Айылдыктар биз деген жаратылыш менен жанбагабыз да, мындайча айтканда суу алып, суугарып, түшүм алып, картошка айдап, малдарыбызды жайлоого жайып, а бирок ошол эле учурда бизден жаратылышты уже бизге көнүп калганбызбы, көп сыйлабай калган көрүнүштөр болот да. Шаардыктар келсе, токойго чыкса аябай сүйүнүшөт, мусор тыштабай кетет, кандайдыр бир деңгээлде дагы ан сезими өйдөрөк болобу деген ойдомун да. Бирок ар бир жерде тие шаардыктарда деле бар мусор тыштап кеткен, айылдыктарда деле бар, но көбүрөөк мындай шаарда жүргөндө жаратылыштан алысыраак болгондон кийин мындай сыйлап калабы, сагынуу сезимдери пайда болуп калат окшойт да. Бул деген үгүттөгөнгө эң биринчи коркутуу менен үгүттөсө болобу дейм. Коркутуу деген бул эгер сен азыр сактабасаң 50 жылдан кийин ушундай жерге айланат, ушундай жерде жашайбыз же 20 жылдан кийин деп биринчи коркутуу сезим менен, экинчиси болсо бул кандай бир өзүн культурага айландырса болот го деп ойлоймун да. Мисалы жаштардын арасында көптөгөн трендтер бар да, трендби өзүнүн маданияты бар сүйлөшкөнчү, анан ошондой эле жаратылышка дагы сыйлоо мамиле кылганда ошондой маданиятка айландырып көндүрүп койсо бул эффект көбүрөөк, бирок ушунун кандай жолдору бар экен дагы, механизмдер иштелип чыга элек го, ким иштеп чыгып ошону киргизсе баатыр болот го деп ойлоймун. Бирок азыркы реалини карап көргөндө бул коркутуу менен, эскертүү менен ошо тарбияласа болот го дейм да. Бакубатчылык деп бул баардык телегей тегиз болгон, элде тынччылык болгон, токчулук болгон, мал жан токчулук болгон, баары телегей тегиз болгон нерсени бакубатчылык деп түшүнөм. Бизде жайыт комитети жакшы иштеди аябай. Ошол могу ички жайыттарды жазында малчылардын баарын сыртка айдатып, алыскы жайытка ички жайыттарды эс алдырып, ал кайра күзгө келгичекти ошол жер эс алып гүлдөп уругун чачып баягы кийинки жылга уже даяр болуп калып атышы да. Ошондой максаттар болуп атат. Эми азыр малдын сапатына карабай эле санына карап калбадык, туяган санап эле мал көбөйүп кетти. А эгер ошол асыл тукум мал болсо, ошону баягы жакшы аптап чиптеп эрежеси менен бакса, ал чакан мал эле ошол көп малдан ашыгыраак пайда алып келип берет да. Мисалы үчүн меники меронос кой жүндөн, териден, анан эти ушундай болот да. Анан бирок шартка байланыштуу бизде ушу меронос кичине каралбай атат да. Анткени ушу мероностун бир ролу өтө чоң. Мисалы үчүн
bu turizmde dağı, Kırgız'ın kadası altında dağı, bu merinos koydun rolü çoğun. Yani cünde ömrüne biz giyip duran kalpaklar, en sapattı merinos'tan. Bu boz ile ördün gizleri, bana bugün festivallerde görüp atınlar, kanday, koz, alagi, şırdak, bardık cünden cazalgan kolonörçülerden buyumlar, o çetelerden gelen turistler de ayavay tan kaldırdı. Oşanın barı, oşol merinos koydun cünden cazalattı. Cünün kança içke tıkıs boğulup, tegiz bolsa giyizdi. Bu cazalgan buyumdağı oşun ço sapattı bulup da. Anan bu şu merinos koydun rolü öte çoğun bırak. Hükümette şu kişine geçiği açattı. Cündü işleti oyunca. Ankeni köp merinos karmağandar, uje hazır cündün bası çüşüp gitti. Teriler talada musur bolup kalıp kaldı. Oşol taraf sebepten merinos koydu bağı özü kişine tatalırak da. Anan özün aktavağın için köpü jengil okatka ötüp kötü açattı. Anan eğer şu hazır hükümet erterek kavla alıp canağında ilgeri poş degen bolgon jolboso fabrika zavodtordu iştetip şu jündü juup iştetip jip kılıp kayra gezdeme tokup jolso mundai giizder jazay turgan sekterdi açkanda bul Kırgızstanga ayabay köp paydap kelmek. Mana kolonörçülör kança kızmat emgek akı tabışat ele ошол эле малчылар меринос кой көтсө бу меринос кой өзү басанак келбей жоош болот. Мисалы үчүн жайсаң бир жайытта курсагы тойсо жата берет. А мисалы үчүн кара койлор ал токтобойт. Курсагы тойсо деле чөп башылап эле оттоп кете берет. Ал оозу эмес туяк талкалайт да жайыттычы. Төбөлөп кетсе эле кенедей бир чөптүн бутагы сынып калса эле бүттү да ал. Ал бир өсөт бир калат. Ошон үчүн ушу туяк аябай көп талкалайт да. Ошон үчүн малдын санын мындай өлчөм менен кылыш керек дагы анан сапаттуу жак өтсө. Мисалы үчүн уйду деле көп багып атышат. Же сүт бербейт, же эт бербейт. Ошону же эт багытын өткөзүп чакан жанагында породистый уйларды алып келип өстүрсө, ал чакан болот эле эки уйдун берген пайдасын бир уй берет эле. Жана койлор да ошондой. Анан ошол жактардын кичине оосок жакшы болмок да. Төрт айыл өкмөтүн жайыттан тышкаркы тоолуу жерлер бар да. Ошол жерди ошол сапевенник кылып уюштурдук, ошол жергиликтүү активисттер чогулуп алып, беш өз чогулуп ошол уюшуп, ушуну бир кармап, кийинки муундарга да жан жаныбарды сактап кала алды. Анткени азыр базар экономикасы деп эле базарды кайсынысы баа болсо ошол жака карап калдык. Жапайы жандык кароосу калып калды. Аңчылык өтө күчөп кетти, анткени бүт баары акча болуп атат. Жерлерди аукционго берип атат. Алар болсо кайра акчасын чыгарыш үчүн аны кайра пчепкаларды эсеби жок сатып атышат. Бир кезде ушу Тоң район аябай көзөмөлдөн чыгып кеткен да. Мен мергенчи деп мылтык көтөргөндүн баарын эле ушу Тоң районун айдай берчи. Эч ким контроль кылчу эмес. Анан биз ошо жергиликтүү балдар биз мынтип отурса бизде эртеңки күнү балдарыбыз эмне калат деп ошо кеңешип чогулуп алып анан департамент жогорку жактарга чыктык, тияктарга бардык, бияктарга бардык, анан алар ошо бизди договор менен эгерлик алды. Анан баягы штаттан тышкаркы болуп иштеп жүрдүк. Ал убакта ошол жалпы Тоң районунун контролдоп баарын көзөмөлгө алып. Уже 4-нчү жыл болду. Анткени мыйзамдар өзгөрүп атат, жердин баарын аукционго сатып бере баштады. Анан биз эмне кылабыз деп анан кеңешип ошо заповедник уюштуралы деп чыктык. Анан быйыл 4 жылдын жүзү болуп атат. Ошо заповедник уюштуруп, заповедникте ошо жайыттан тышкаркы мамлекеттин жерлери бар да. Өйдө жагы мөңгүлөргө чектешкен. Ошол жапайы жаныбар ортодо деле калып калган да. Аябай эле чакан жерде көзөмөлсүп алып калган да. Анан биз атайын жерди бөлдүртүп өкмөт айыл өкмөттөрүнүн жардамы менен жергиликтүү акимчиликтин жардамы менен департамент аңчылык департаментинин жардамы менен ошол баары менен кеңешип ошо 14 миң гектар жерди алдык. Ошол жерди атайын заповедник кыла ал деп. Азыр буюрса жакшы элдер уже көнүп келатат, башында кичине туура эмес көз караштар болгон. Азыр болсо түшүнүп биз ошо камераларды коюп
камерага илбирстер түшүп, эчки текелер түшүп, жаныбарларды көргөндөн кийин уже адамдын ички сезими ойгонуп, аа, бул бар турбай бизде. Биз муну сактайлы, жардамдашалы деп уже элдин уже көз карашы өзгөрө баштады да. Бизде ошондо кызыл китепке кирген 4 жаныбар бар. Чөптөр эми биз жалаң эле жаныбарга эмес. Çöptördü dağı karavatağız oşol jok bolup baratkan çöptördü de ilimpozdorun ap gelip oşol ordu karap görüp o çöp jok bolup baratat o münday olu odat dep anın üstünde dağı iş alıp baratağız da. Biz de bu turizmde blagopolucu dep esepteleniz bu bizde kança turist köp bolso gelgen kişiler köp bolso oşonço kişi kızmat körsötsö oşol кызматтан акча табышса, ошо үй бүлөсүн багып, когда доход түшөт деп ойлойм да, ошол менен үй бүлөсүн багалат. Бизге деген элибизге именно жаратылышка карап келишет да. Жаратылышыбызды ошойдон сактап калсак, жаратылышыбызды экологиясын сактап, тазалыгын сактасак, ошончо киши келет деп ойлойм. Биздин жаратылыш менен плюс каада салтыбыз ушу кыргыздын каада салтынын баары тең ушу тоң районунда анан ошонун баарын мастер-класс болуп көрсөтүп, ошо менен доход табышат. Анан акча таап, курсагы ток болсо, ошол бакубатчылык деп эсептейм. Мына бул жерде болсо баягы лыжаларды реконструкция кылып, тээп көрдүк, кайыңдан жасап, тайдын терисинен жасап. Мында жакшы жылмат, артка кетпейт мында бул жагынан. Тармак болот. Эми бакубатчылык деген бул эме да. Бакубатчылык жакшы жашоо, жашоонун жакшы деңгээли бакубатчылык. Жай өмүрдө болуп жакшы жашоого жетти деп мындай көп түшүнүктү камтыган эме да бакубатчылык. Бакубат жашоо деп ошону айтат да анан бул темага мындай кенен түшүнүк бир сөз менен түшүндүрө албайт да. Азыркы адам баласы зарыл болгон нерселердин баарын эле жасап ошону да колдонуп бирок ошол эле мезгилде кайра түбүбүздү байытып алуубузду өзүбүздүн кыргызчылыктын ошол көчмө маданият кылымдан бул бир эле 100 жылда эмес да миң жылдап сиңип далилденип чыпкаланып келген адаттардын баарычы ошол нерсенин чыга албашыбыз керек да ошол нерседен ашып деле кете албайбыз кыргыз негизинен өзү бардык тилде айтат го тилинде мындай деп кыргыздын өзүнүн жашоосу миң жылдап 2000 3000 жылдап 4000 жылдап чыпкалап адам кандай жашаш керек экен биз жаратылышка жаратылыштан аша албарыбызды бир чак эле далилдеп койгонда мына мен технология менен ушундай жетем деген азыр өнүккөн мамлекеттерге кандай бир жаратылыш апаты болсо адам алсыз болуп каларын белгилеп коюп атат да мына чукул деле эме болбодубу оору болгондо элдин баары токтоп калдык го адамдын күчү келбей ушундай да эми ушундай жашоо да албетте жер эне деп берекени жерге берсин эмени элге берсин деп айтат да ийгиликти элге берсин деп анан өзү биздики баардыгы эле жерге байланыштуу азыр деле илимдер ошол жылым шартына байланыштуу болуп атпайбы